Апам бронхиальный астма менен келген бул компанияга. Бронхиальный астма, хронический айланып кеткен, 11 жыл ооруган. 11 жыл ооруган, кылбаган жерибиз, кылбаган нерсебиз, барбаган жерибиз калган эмес да. Анан даже климат алмаштырып, Москвага кирип кеткен. Москванын абасы жагат экен. Анан Кыргызстанга барса эле баягы эле абал да: одышка, дем ала албайт, кыйналат. Кайра эле баягы таблеткада отуруп калды. Жылына үч жолу лечение алабыз. Анан ошентип жүрүп эле, анан акыры барып кичине жүрөгү сыгылса же катуураак сүйүнүп калса, жүрөгү приступ боло турган болду. Аллергиялар пайда болду, каны коюлуп кеткен, бөйрөгү ооруйт. Ошентип жүрүп, анан ушул компания 2013-жылы ачылган. 2014-жылы апамдын доосу кирип калып, бронхитин ичкен, бронхит менен жакшы болуп, доосу апама сунуштады. Ошентип отуруп, бронхиальный астмадан мына 2,5 жыл болуп атат, апам айыгып кетти да. Кудайга шүгүр, азыр жылына үч жолу лечение ала турган нерсе жок. Климат алмаштырыш керек, анын деле кереги жок. Мына болгону домашний условияда ушул чай менен кофени ичип отуруп, 2,5 жыл болду апам аябай сонун.